жаңы күн, жаңы күн. Республикадан алынган жаңылыктар, жаңы күн. Дүйнөлүк кабарлар, жаңы күн. Учурдун актуалдуу темалары, жаңы күн. Кызыктуу рубрикалар, жаңы күн. Маданият жана шоу-бизнес маалыматтары, жаңы күн. Сиз күткөн коноктор, жаңы күн. Түрдүү викториналар, жаңы күн. Бул жаңы адамдар. Урматтуу көрөрмандарыбыз, биз жарыша баштадык. Сен микрофон ырас жаап коюптурмун. Эй, Жылдызбек, сөз сенде. Тааныштырчы бүгүн көзгө чүгүндө. Саламатсыздарбы? Андай болсо биз 11-нчи октябрда сессиябыз ачык деп. Отурумубуз ачык деп жарыялайбыз. Ачык деп жарыялайбыз. Бүгүнкү биздин эң негизги орчундуу темалардын бири эл аралык өспүрүм кыздарды коргоо күнү. Болуп саналат деп өзүнчө. Коргоо эмес өспүрүм кыздар күнү. Тиги коргоо эле, коргоо эле коргочу. Ушундай бир образды сүйлөй баштабайлыбы? Жок, ошентип образ бизге жарашпайт. Биз бир ирет өзүбүздү тааныштырып алалы. 102.9 жыштыгынан тартабыз. Бишкекте 93.7 Нарын Чолпонунда 88.1 жыштыгы табабыз. Медиаманас Чекит Кейжи деген биздин үйүбүз бар. Интернетте ал жака кирип, мына азыркы эле биздин маегибиздин видео түрүн дагы, ошол эле учурда үнүбүздү дагы подкаст аркылуу тыңдаганга сиздерде мүмкүнчүлүк бар. Океандын ар жагында жүрсөңүздөр дагы онлайн угуу жолу болсо, түз угуу деген жерди басып угууга сизде мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар. Андай биз албетте сиз күткөн конок рубрикасына кезекти беребиз. Бүгүн азыр эле баса белгилеп кеткендей 11 октябрь эл аралык өспүрүм кыздардын укугун коргоо күнүнө байланыштуу өткөндө жигиттер эмне деп эле БКБ деп эле БКБнын жигердүү инсандарынын бири деп айтайын. БКБда балдарды коргоо борборунан Айнура Эмирканова келип отурат. Кандайсыз, жакшыбы? Жакшы, саламатсыздарбы? Майраңыз менен. Силердин да майраңыз менен. Баардык ушул кыздарыбыздын баса белгилеп айта кетсеңиз өзгөчөлүктөрүн бир эки сүйлөм менен. Бул күн эми тарыхын айтып кетейин кичине кыскача, эмне болуп кайдан пайда болду. Бул күндү Бириккен Улуттар уюму тарабынан 2011 жылы декабрда кабыл алышып, мындай же талкууга алышып, ушул дүйнөдө бүткүл дүйнөдөгү кыздардын укуктарын баардык кыздарга тиешелүү болгондуктан, бул кайсы укуктары жана эртеге күйөөгө чыкканы, эрте балалуу болгону, жана гендердик жактан теңсиздиги ошого карата, анан жумушка эрте жашынан жумушка иштегендери, жанагындай эле бала багып нянька катары кабыл алганы, демек баардык бүткүл дүйнөдөгү кыздарга тиешелүү болгондуктан ошо көйгөйлөрдү чечүү максатында 11 октябрды ошо дүйнө эл аралык кыздар күнү деп белгилешкен. Анан эң биринчи жолу 2012 жылы белгиленип баштаган да. Анан балдарды коргоо борбору, биз өзүбүз ошо балдардын укуктарын коргоп иштегендиктен, бул күнгө биз эң биринчиден болуп макул болуп кабыл алып, биз дагы ишке ашырып келеатабыз. Ошо 2012 жылдан бери бул күндү белгилеп келеатабыз. Белгилөөнүн максаты биздин Кыргызстанда кыздардын, секелек кыздардын укугун коргоо, ар тараптан аларга мүмкүнчүлүктү кеңейтип берүү максатында. Анан биздин мындай үй бүлөлүк түзүлүшүбүз дагы башкача, менталитетибиз дагы башкача. Анан ушул 2012 жылдан болсо биздин жашообузга жаңы эле кириптир да. Ооба. Кандай кабыл алышты, кандай тоскоолдуктар менен мындай туш келип атасыздар? Биринчиден эми бир кандайдыр бир көйгөйдү чечүүнү кабыл алаардан биринчи ошо көйгөй барбы жокпу изилдеш керек да. Анан ошондой эле бул көйгөй бизге да тиешелүү экенин азыр бизде бар. Анткени бул азыркы убактагы фактылар айтып жатат. Секелек жаш кыздарга, 16 жашы жете элек кыздарга карата зордук зомбулук күч алып атат. Ошонун ичинен сексуалдык зордук зомбулук. Эгер айта кетсек, бүгүнкү күнгө чейин 2017 жылдын башынан баштап бүгүнкүгө чейин эле 100 ашык факты сексуалдык зордук зомбулукка кабылган кыздар саны эме катталды да. Андан сырткары физикалык зомбулук, эмоционалдык зомбулук аны эсептебегенде да. Анан демек бул көйгөй бизге да тиешелүү. Ошондой эле бизде ала качуу бар. Биздин өкмөт законубузда кабыл алган ала качуу бул кылмыш катары жаза колдонсун деп, бирок ошентсе деле алыс кайыл жергилеринде көздүн жумуп көрүнбөй калган ала качуулар фактылары бар болуп атат. Андан сырткары биздин азыркы экономикалык шартыбызга жараша үй бүлөлөрдө кыздар эмгектенип иштеп атышат. Мисалы үчүн базарларда оор жумуштарды иштеп атат. Бул деле ошолордун укугун коргоо, укугу бузулганы да. Андан сырткары биздин өзүңөр айтып кеткендей менталитетте кыз баланы эмне катары көрөбүз? Бул бала багуучу катары да. Айрыкча улуу болуп калса ал сөзсүз түрдө бала багат. Демек ал кыздын келечегине бир кандайдыр бир чоң таасирин тийгизип атат да. Бул демек ушул себептен биз бул күндү биз кабыл алып колдогонубуз ошол да, биздин кыздардын
укугун коргойлу деп. Мен ушул жерден бир нерсени айткым келет. Мисалы үчүн өткөндө биздин ошо чет жактан келген бир журналистибиз айткан эле, Кыргызстанды карап көрүп дейт, бул аялдын аркасында көтөрүп жүргөн жүккө окшогон мамлекетте экен деп, ал өзүнүн мындай көзлөмүн кыргызча кандай окуп атпайбы? Көз караш, көз караш. Ошентип айтып өттү эле да, анан муну Жылдызбек сен кандай карайсың? Ушундай кабыл аласың, мындай макул болосуң ушундай пикирлерге? Мындай мырза катары сизге биринчи ушундай суроо берелчи. Жок, биз конокко суроо берелчи. Сенде өзүңдүн мен өзүмчө эксперт болуп кетпейин. Жок, эксперт эмес, мырза катары суроо атпайбызбы, эрки катары суроо атпайбызбы? Эми сен эле болсоң биз азыр жок. Жок, жок, жок. Жыйынтык жагында айтайын мен да, кечекенин оюну бар. Эмнеге деп, балким ал ошол адам, анткени көпчүлүк түйшүктү аял киши көбүрөөк тартат да. Анан ошого карата айтылган болуш керек. Анан эми мисалы үчүн биздин жана күнүзгү бөлүмдөр бар деп мурунку да айтып кеттик. Ошол жерден караганда көпчүлүк ошо ички мигранттар жана квартирада турган тургундарыбыз көпчүлүк түйшүк ошо кыз баланын мойнунда да. Анан кээ бир кыздарыбыз мектепке барбайт. Анан эмне болду, эмнеге мектептен бизге сразу эме звонок, эме телефон чалышат. Ушунда силер киргизген бала келбей калды, бул кыз жок. Анан эмне болду териштеп келгенде эле ал бала багып калган болот. Же үйдү карап калган болот. Сөзсүз түрдө ошол бир кыздардын жүгү милдети катары да. Анан ошол себептен айтып атабыз да, чындыгында биздин менталитетке дагы байланыштуу, балким муну биз стереотип деп деле айтсак болот да, биздин түшүнүгүбүздө калыптанып калган да, биздин түшүнүгүбүздө эркек балдарды биринчи орунга коюу деген дагы деле бар да. Эми күрөшүп келатабыз го. Кыздарда мындай көбүнчө бир камкордук, бир түйшүктү көбүрөөк тартып атышат да. Бирок сиз айтып өтсөңүз, мындай муну деле элдер кандай кабыл алышты болот экен? Анткени мен деле эсимде, мен 7 жашка толгондо менин кичинекейиним жарык дүйнөгө келген. Аны дагы коляскага салып алып сүйрүп көчөдө ойноп, анын биринчи милдетибиз аны багыш, андан кийин анан ойнош болчу да. Анан ушунда кандай кабыл алышат жакындар, эгерде сиздер ушинтип барып талам талашып, ай бул да кичинекей бала, бул да ойнош керек дегенде сизге кандай? Биз эми талам талашканда ошонун жолу бар да, туура туура берүү да, маалыматты туура көргөзүп берүү. Анан бир кандай кабыл алышат? Эгерде туура көргөзсө, мисалы үчүн биз мындай деп айтабыз да, баланы да эркек балага да кызга дагы бирдей мамиле кыл, экөөнө бирдей мүмкүнчүлүк бер, бирдей жолуна, бирдей өзү экөө тең бир келечекте өз жолун таап кеткенге ошого бирдей көз карашта бол депчи. Анан эмне себептен кыз бала келечекте эмне болот? Кыз бала деген тукум улантуучу, анын ден соолугу чың болуш керек. Биринчиден ошого ошол нерсеге таянабыз, билимдүү болуш керек. Анткени эгерде биз келечекте ошол эле эркек бала төрөлдү, эгерде бизге чың ден соолукта мындай күчтүү бала төрөлсүн десек, күчтүү эне болуш керек, ден соолугу чың эне болуш керек, генофон ошондой да. Анан анткени баланы эне көтөрүп жүрөт да 9 айбы. Анан эгер ал кенедейинен түйшүк тарткан кыз болсо, кенедейинен оор жумушта иштесе, ал сөзсүз түрдө ден соолугу бузулат. Демек келечекке бул да таасирин тийгизет. Ошондой эле эгерде кыз балага билимди дагы, эми кыз күйөөгө тийип кетет, бул баары деле иштебейт деген ой менен болсок, ооба, бүлөстө болсок, бизде азыр турмушта ар кандай ситуациялар болуп атат. Эртеден күйөөсүнөн ажырашып кетип атат, эртеден бир мындай жалгыз калып атат. Ошол учурда кыздын билими да жок, өзүнүн бир опыты жок, тажрыйбасы жок. Анан эмне болуп атат? Ошол кыздарга жардам берчү, ошол кездеги жардам берчү адамдар жок, ал кыздар кыйналып атышат да. Анан биз ата энеге айтабыз, ошол келечегин ойлоюн десеңер, келечекте эркин, өзүнүн мындай турмушун таап кеткен, өзүн багалган, үй бүлөсүн багалган, жолун таба алган, үй бүлөсүн сыйлаган, балдарын багып кете алган, күйөөсүн сыйлаган кызды тарбиялайын десеңер, азыртан тарбияны күчтүү бергиле, билимди да бергиле, ден соолукту да бергиле, эркин ойноткула, иштесин. Сөзсүз түрдө жумушун аткарганга кичинекей балдардын деле мындай мүмкүнчүлүгү болсо, оор эмес болсо үйрөтүш керек. Анткени ал деле келечекте кандайдыр бир тажрыйба болуп атпайбы? Туурабы? Өзүнүн кирин жуй алса, өзү тамак жасай алса, демек келечекке таасирин тийгизет. Мына ошондой ойлорду үйрөткүлө деп атабыз. Анан бирок мектептен чек коюп, мектепке жибербей баланы бактырып койгон, бул туура эмес, бул укук бузуу. Же болбосо мен эми сени төрөдүм, эми бизди бакыңын бас, сен билтеп чоңоюп калдың иштегениң деп бир оор жумуш сыртка ышык азыр деген мындай чет мамлекетке да кетирип атышпайбы? Бул дагы туура эмес. Анткени мына азыр деле угуп атасыңар, мектепти бүтүп бүтпөй, ооба, угуп атабыз. Анткени баардыгы эле биздин сырткы мигранттарыбыз мындай документтерин тууралабай туруп эле кетип атпайбы? Көз жумду болчу, бул эми факт болуп атат. Анан баргандан кийин ал жерде билими жок болгондон кийин алар эмне жумушта иштейт? Баягы эле пол жугуучу, баягы эле бир мындай бир күч коротуп, ысыкта суукта иштеп атышат. Анан ошондой эле учурда өзү эркин жүрө албайт. Эгерде кармалып калган болсо, аны деген кандай гана күч менен кайра алып келип атат. Эгерде ошондой жумушка туш келсе жакшы. Анан бирок жанагындай бир сексуалдык бир туура эмес жактарга, кулчулукка кетип аткан да фактылар болуп атпайбы? Мына ошонун баары эмнеден? Ошо ата эне ошону ойлонбостон,
туура эмес түшүнүктөрдөн азыркы эле айткан э бир кандайдыр бир бир мен айтат элем ата энелерге бир учурда бир мындай эме болуп кетебиз да бир мен төрөдүн эми болду эми сен бак депчи мындай бир жүктү берип салабыз да өзүбүздүн милдетибизден толук кутулбай туруп биздин милдети ата эненин милдети кайсы убакта бүтөт бала 18 жашка чыгып бала адам болгондон кийин ата эне менин милдетимден кутулдум мына сени багып чоңойттум сен кишисиң эми андан ары жолуңду таап көргөзбөй ошончо кет деш керек да ага чейин 18 жашка чейин ата эне милдеттүү түрдө баласынын коопсуздугуна баласына билим бергенге баласына медициналык жактан камкор болго эме кам көргөнгө бүт бар толугу камсыз болгону ата эне толугу менен милдеттүү ушул жерден дагы суротулат экен да анда орустардын бир сөзү бар го сөзүн кестим шаржат кечир жакшы аял биринчи няня төрөйт андан кийин ляля төрөйт деген бир нерсени орустардан алып туруп анан кыргыздар өзүбүзгө бир жармаштырып алганбыз да мындай алып карагандачы анан биринчиси кыз төрөлсө ошону сүйүнүп сиз айткандай баягы кызы кичине баягы 4-5 чыгып калгандан баштап жардамчы катары бир 5-6 айлык 3 айлык баласын тастап салып кетип калып экөөнү камап салып анан келип тигизи бирдеме болуп калса кокус колун күйгүзүп алган болсо кудай сактасын го кокус дагы бир ачка калган болсо же дагы бир этегин толтуруп булгап алган болсо кайра келип ушундай бир сен карабайсың көзүңдү чукуйм деп заңкылдатып сабап дегендей бир жагдайлар бизде көп да мисалы үчүнчү туура бул биринчиси экинчиси болсо баягы кыз кишинин ата энеси болуу аябай кыйын кыз кишинин ата энеси болуу аябай татаал деген нерсени кыргыздар менен баамында аябай көп айтышат ал деле ошол балким өспүрүм курактан мындай акыл токтото баштаган курактан кызга бир кандайдыр бир тез таасирин тийгизбейби деген бир ой келип атат да силердин сөзүңөргө кошумча бизде бир фактыны айтып кетейин да эми ал балдар азыр чоңоюп калышты анан ошол бизге күндүзгү бөлүмгө кайрылганда ошо кичинекей ал кезде 5 жашта экен анан эжеси 11 жашта анан ошентип силер айткандай эжесине бак кызга эми сен улуусуң кара деп энеси иштеп кеткен да анан ошо бала жана биздин эле тамак бышырган плиткалар болот го ошого отуруп алып күйүп калган да эми анан тез эми жакшы бүттү аягы бизге борборго келип канча деген медициналык жардамдарды көргөзүп ошол үй бүлөгө жардам бердик бул эмнеден азыр эле бунун баардыгы тең ушу ата эненин жоопкерчиликсиздигинен да анткени силер айткандай кичинекей баланы эми үйдөгү коопсуздукка жооп бере албайт ал өзү да бала кыз дагы бала 11 жаш анан мындай ошол себептен ушундай фактылар көбөйүп кетти анан ошондуктан жоопкерчиликтүү болсо ата энелерчи анан дагы бир эки сурооңор боюнча айтайын кыз балага биз мурун дагы айтып келеатабыз биз ойлогонбуз биз негизи баардык ата энелерди тренингтерге биздин сабактарга чакырып атабыз да анткени биз кичинекей эле бир уюмбуз анан каалоочу жалпы ата энелер эгерде ушул темада сүйлөшүп баланы кандай тарбиялаш керек кызды кантип туура тарбиялаш керек баланы кантип туура тарбиялаш керек эркек баланы билгиси келсе анда бизге келсин деп чакырып атабыз да анан ошол жерден бул көйгөйлүү бир кандайдыр бир кризистен өтөт ар бир адам төрөлгөндө ошондой эле өткөл мезгилде анан как раз ошол биз өткөл мезгил убагында биз мындайча айтканда подростковый мезгилде бир кыздардыкы 9 жаштан баштап башталат да өткөл мезгил ошол кезде кыздардын ички сезимдери ойгоно баштайт өзүнүн өзүн денесине нааразы боло баштайт кандайдыр бир сезимдерди көтөрө албай жанагындай суицидке баргандар ошол да кенедей эле бир туура эмес нерсе кыздын сезимине чоң таасир этет да мындай биздин көзүбүзчө кенедей эле бир нерсе болушу мүмкүн ооба мисалы кандай да мисалы кандай мисалы достордун арасынан бирөө жаман көз менен карап койду ошол эле кийимин бирөө сындап койду ал анткени кыз сезимтал ошол кыздын өткөл мезгил кезинде эркек балага караганда кыздыкы сезим тал эмеси көбүрөөк өнүгө баштайт да бул дагы ички гормондордун жана таасиринин астынан да анан кыз өзүн өзү мындай баа берүүнү каалап баштайт ошол кезде ата энелерге ушул жерден айта кетет элем ошо кызыңардын ар бир ишин баалап жүргүлө да өзүн эмес ишин анткени ошол кыз ошону күтөт экен ошол убактачы анан бир 11 класска чейин ошол мезгилден аябай бир кыйналып өтөт ошол кезде кызга эне катары эмес дос катары жардам бериш керек өзүнүн башынан өткөн жанагы өткөл мезгилде пайда боло турган ден соолуктагы өзгөрүүлөрдү айтып кетиш керек балким башынан өткөн биринчи сүйүүсүн айтып берип койсун ал эшиткен болбойт анткени кыздардын көпчүлүгү өзүн өзү жана суицидке алып барганы биринчи сүйүүдөн да туура эмес калыптанып калган же туура эмес бир аягы жыйындыгы туура эмес чыгып калган сүйүүдөн да ошондой нерсеге алып барышат анан
Ошо себептен кызга аябай бир ошол кезде колдоо көргөзүп, чоң жардам көрсөткөн бул эненин милдети. Ал эми атаны болсо, ата да ошол жерде четте калбаш керек, ата болсо, кызга баа берип, кызына колдоо болуп, мындай тирөөч болуп, коргоочу болуш керек. Анткени кыз ошо калыпталып келаткан кезде атасын идеал катар көрөт экен дагы, кийин чоңойгондо керезеге жетип күйгө чыгарда атасына окшош кишини издейт экен. Ошол себептен атанын тарбиясы кызга дагы бул чоң роль ойнойт да. Бизде тескерисинче көпчүлүк аталар баягы кыздан өзүнүн боюн баягы чоңойгон соң алып качып, мындай ортого бир аралык коюп, анан эй байбиче, кызыңа айтпайсыңбы? Кызыңа мындай дебейсиң, кызың эмне болуп калган деп түз өзү айтпай, мисалы үчүн өзү сырдашпай, жубайы аркылуу бир ушундай бир калыптанып калган бир көз караш бар да, ошол нерсе балким кыздын торолушунда татыктуу бир жакшы бир атанын кызы деген ысымды алышында бир терс таасирин тийгизет го деген да ой бар. Туура. Мындай бир үй бүлөлөрдү карап көрсөңөр, байкап көрсөңөр, мындай ичкилик ичкен же бир кандайдыр бир дайыма чыр чатак болуп турган үй бүлөлөрдөн чыккан балдар кайра эле ошондой үй бүлөнү улантат да. Эмне себептен деп карагандаэ анткени эмне болду, ошондой андай ошондой ата анадан өстү, чоңойду, анан анын көз карашында баардык эркектер ушундай, андан башкача андай башкача мындай жаңы бир идеалдуу бир үй бүлөнү көргөн жок да. Анан аны түшүндүргөндө, ошо кыздын деле баланы түшүндүргөндө баардык эле үй бүлө ушундай болот экен деген ой калыптанып калганда, анан баягы ал адамдар жакыныраак, анан ошондой кишиге кабылып калат да. Эгерде мен келечекте бир мындай күчтүү баламды, кызды тарбиялагым келип эмесе, мен бүгүндөн баштап үй бүлөмдө өзүмдү сиз айткандай үлгүлүү модель катары алып, атаэне өзү үлгүлүү болуш керек кызга да балага да. Анан атаэне кеңешип туруш, эми ата кеңешип туруш керек, кеңешин айтып туруш керек, а кыз болсо кеңешин берип туруш керек. Мисалы эми эне болсо дос катары мамиле кылыш керек, ата болсо өзүнүн кеңешин айтып, мен мына эркекмин, мен сени колдогон адаммын, мен сени дайыма коргойм, мен сени коргоочумун деген бир кандайдыр бир эмени берип туруш керек да, түшүнүктүү сезимди берип туруш керек. Мисалы үчүн мен өзүмдү деле мисал катары айтайын, мен өзүмдүн атам менен көбүрөөк сырдашам да азыркы күнгө чейин да. Анан жакшы, мени аябай жакшы көргөн окшойт да, улуу бир экинчисинен эле улуу кыз болдум да, анан мактап жактап, ошол сөздөрү дагы деле кулагыма эме турат, анан мен ошо менен жүрөм да, мен ушундай болуш, мен атам анткени ушул нерсени күтүп атат менде депчи. Анан кыз дагы көрсө атанын мээрими керек экен, ошондой эле эненин мээрими керек. Сиздин сөзүңүздүн мындай карама каршысын мен бир уккандыгым бар эле. Тааныштардын арасында ошо бир жашоосу жакшы болбой калган, эки жолу турмушу өз оңунан чыкпай калган тааныштарыбыздын бири ушул сиз айткандын тескерисин айткан эле. Мага атам эч бир мээрим бөлгөн эмес, бир да жолу чеке менен сүйгөн эмес, бооруна кыскан эмес. Ушул тагдырымдын ушундай болушуна мен атамды күнөөлөйм ар дайым, бирок атамдын жүзүн айта албай келем. Колуңан келбейт, сен деген кыз баласың, умтулба, жасаба, отур, үй жыйна, тамак жаса деп атып, мен ушундайга келдим деп бир ыйлап айтып бергени, азыр сиз айтып атсаңыз эсиме келип кетти. Туура да, көрдүңөр да, мына ошол жашоосунда ошол нерсе болду да. Биз канчалык балабызга дем күч берип, эркек баланы деле кыз баланы бирдей эле карашыбыз керек деп атпайбызбы бизчи? Анан эгерде анын колунан кичинекей эле бир жакшы нерсени жасап койсо, эгер бала ошого канагаттанып, мен муну жасадым деп кызыгып атса, мындай сүйүнүп көрсөтсө, аны четке кагытпай, ошол кылган жумушун баа берип койгула, демек бала ошого ынтызар болот да, дагы жасай баштайт. А эгер кене дейинен биз жанагындай басынта берсек, кыз бала сөзсүз түрдө тагдыры ошондой болуп калат. Анан атаныкы, мындай жакшы сөз бар кыргызда, атаныкы ок, эненики канча айтса деле жок дейт. Анан ошон үчүн атасынан көп мындай бир эмени күткөн да ал кыз убагында. Биздин радионун эң өспүрүмү кыз баласы Шаризат. Шаризатка кандай мамиле кылышыбыз керек, ошону да айтып коебуз. Макташым керек экен, мактап турбу? Шаризат эми калыптанып калган, 31-инде буюрса турмушка узаталы деп атабыз. Кудай тилегин көрсүн Жолдузбек, эмне дейин. Жакшы, анда бир жакшы чыгарма кой, эжеке кичине кофесин ичип алсын, андан соң сөздү жыйынтыктайлы. Макул. Кармап алдым кызыл чоктуу гүл ордуна дейт. Биз болсо асыл ойлорду кармап алаткан учурубуз, бизде сары септи деп айтсак туура болсо керек.
эксперт же болбосо эл аралык тил менен айтканда балдарды коргоо борборунан атайын Айнура Эмирканова аттуу ар дайымкы биздин салттуу сериялуу болуп калды го маектерибиз э. Бүгүн эл аралык өспүрүм кыздардын укугун коргоо күнүнө карата маегибизди жүргүзүп жаткан учурубуз. Анда биз эмнелерди сурабай калдык. Мен бүгүн эмнелерди айтайын деп келдиңиз эле, иш чаралардан баштайлы. Иш чаралардан айтайын анда. Эми бул күндө силер айткандай жалпы жамаат кабыл алып атабы деп атпайсыңар. Демек кабыл алып атканы бул мектептерде иш чара жүрүп атат. Бул күнгө 9-дан баштап 11-ге чейин бүгүнкү күнгө чейин бир кандайдыр бир акция жүрдү. Кыздардын мен кыздардын укугун сыйлайм деген темада эсселерди жазышты. Бул ошо чет жактагы биздин эми максаттуу топтогу мектептер. Булар 86-чы мектеп, Калыс Ордодогу, Дордойдун жанындагы 94-чү мектеп, Ак Жарак Батанын жанында 43-чү мектеп, ошол мектептерде болуп атат. Анан спорт оюндары өткөрүлдү. Спорттук иш-чаралар. Анан сырткары ошол жана өткөндө келип кеткен биздин жүгүрдү жаштарыбыз сыяктуу жаштар бар. Алар болсо кыска мындай роликтер тартып атышат кыздын укуктары боюнча да. Анан эми анын бизге жөнөтөсүз. Ооба, бүгүн көрөбүз да, жыйынтыгын жиберебиз силерге. Анан ошол жыйынтыктоочу иш-чара бүгүн 94-чү мектепте спорт залында кыздар арасында волейбол ойнотулат. Мен кыздардагы спорттоо деген темада. Анан буюрса алардын да жыйынтыгын силерге эмке келгенде айтып беребиз. Анан мына ушундай иш чаралар болуп атат бизде буюрса. Эмичи сиздер канчадан бери иштеп атасыз ушул балдарды коргоо борборунда? 2007 жылдан бери. Өзүңүз да эне экенсиз э. Азыр ошо бизди угуп жаткан ошо ата энелерге же болбосо ата эне болоюн деп даярданып аткандарга кандай кеңештериңиз бар? Мен кеңешим кандай баланы күтпөйлү, биз аны жакшы көрүп мээрим менен күтөлү. Бала сөзсүз түрдө күтүлгөн бала болуш керек да. Ошо күтүлгөн, мээрим төгүлгөн, кичинекей курсакта түйүлдүк пайда болгон бала болсо кыз болобу, эркек болобу э, келечеги кең, жакшы, бактылуу бала болот да. Анан кызга да балага да бирдей тарбия берсин калайт элем. Кээ бир жаштарыбыз бар, биринчиси эркек болсо экен деп аябай толкунданып кайгырышат да. Анан андай эмес, жок, кызга да балага да бирдей болсун мамилеси. Экөөнү тең, экөөнө тең бирдей мүмкүнчүлүк берсин, бирдей укугун коргосун, шарттарды бирдей түзүп берсин. Ошондо бактылуу ата эне болот, бактылуу балдарды тарбиялашат да. Анан баягы сиздердин борбор эл аралык деңгээлде дагы карым катнаш түзүп ошол эле учурда ушул күнгө карата дагы бир мындай тыштан кандайдыр бир көмөктөрдү алганыңыздар тиги мойнуңузда тагылып турган ушуну айтпай кетти жагоодон улам билинип турат. Ошол жагоону да айта кетсеңиз. Бул ошо балдарды коргоо эмне эле тиги кыздардын күнүн Бириккен Улуттар Уюму тарабынан кабыл алгандан бери кийин 2012 жылы эң биринчи жолу Тайванда өткөн. Бул ошол бизде эл аралык биздин өнөктөштөрүбүз катары ошол 2012 жылы бизге ошо почта менен салышкен ушундай жагоолорду. Анан ошол күндөн баштап бул биздин символ болуп калды кыздар күнүнө карата. Анан сырткары Бириккен Улуттар Уюму ар жыл сайын ошо 11 октябрь күнкү темаларды беришет. Анан 2015 жылы кыздар өзүнүн коомуна чоң салым кошо алат деген бир темада өткөргөнбүз. Анан ошол негизинде да биз эл аралык бир конкурска биздин кыздардан өзүбүздүн азыркы кыздарыбыздан жаш өспүрүм кыздар 16 жашка чыга элек кыздардан өзүнүн коомуна өзүнүн укугун коргогон бир мындай лидер кыздарды көрсөткөнбүз да. Анан ошондо биздин жана баардык эле угармандар көрөрмандар көрүп жүргөн Сулайманова Айчүрөк бул жана энесин коляскада энесин баккан ошол кызды номинант катары жибергенбиз. Анан буюрса ал кызыбыз ошол жеңүүчү 5 адамдын катарына кирди. Бүгүнкү күндө дагы да конкурстун улантылып атат. Буюрса жыйынтыгын эмкиде жакшы жыйынтык менен айтабыз. Фейсбуктан биз дагы колдоо көргөзгөнбүз. Колдоо көргөзгөнбүз, айка атайын голосовать этиш керек экен. Ооба, ооба. Ал добуш бериш керек. Добуш бериш керек болчу. Анан сырткары биз ал кыз балдар коргоо борборуна ошо 2011 жылдан баштап катышып жүрдү да. Анан ошо биздин балдар коргоо борборуна да чоң салым кошкон. Жанагы биздин өткөндө келип кеткен жигердүү жигиттерибизге окшогон жигердүү кыз. Анан бирден бир ошо телевиденияга, радиого өзүнүн жүзүн көргөзүп мен укугумду коргойм, менин ата энем мындай болуп атат деп мындай чыккан эр жүрөк кыздардын бири болду. Ошол себептен анан ал кызды көрүп башка кыздар дагы умтулуп баягы зордук зомбук кабылган болсо айтып ачыкка чыгып атат да. Анан ошол себептен ошо номинацияга көргөзгөнбүз да.
Бир жакшы бир жыйнал илгери бир мультфильм барлыгы Симсан деген Жылзыбек. Көрүп калдыңбы? Ошол экен айтышат го, балдарга туура эмес тартиптеги беришет экен, ошол себептен бул алып салабыз деген ушундай режиссер айтыптыр. Эгерде дейт ошонун атасындай болбосун десеңер, силер дагы балаңар Барт Симсандай болбосун десеңер, силер ошол Симсандын атасындай болбогула депчи. Менин эч кандай эмем жок бул жерде. Бул жерде эне атасы ошондой болбош керек деп. Анын сыңары баардыгы ошол үй бүлөдөн уядан баштала тургандыгын дагы бир жолу белгилеп айтып кеттиңиз. Бүгүн биздин студиябызга келгениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Бир суроо менен жыйынтап бериңиз, анда азыр бизди кокус баягы жарымынан угулуп же болбосо кулагы чалып же болбосо теманы толук өздөштүргөнгө чейин биздин программабыз бүтүп бараткан бир ата энелер бар болуп калган болсо эфирде азыр биздин эфирди угуп ошондой ата энелер же болбосо бир кызын тарбиялоодо кичине болсо дагы бир кыйынчылыктарды тартып кыз баланы тарбиялоо оор турбайбы деген бир ой санага чөмүлүп жүргөн ата энелер бар болсо аларга жардам катары өзүңүздөрдүн байланыш номерлериңиздерден анан даректериңиздерди айта кетсеңиз. Биз баардык ата энелер үчүн эшигибиз ачык. Биздин дарек борбордун дареги Киркамстром районундагы Астрахан көчөсү 31 үй балдарды коргоо борбору деп жазылып турат. Андан сырткары телефонубуз 312 менен алса 45 06 34. 45 06 34 балдарды коргоо борбору. Ошондой эле социалдык түйүндөрдөн да тапсаңыздар болот. Дагы ушундай центр защиты детей. Фейсбукта бар, баардык социалдык түйүндөрдө бар балдарды коргоо борбору, же болбосо центр защиты детей, берки биз балдар айтканда БКБ деп издесе табышат. Жакшы, бир тоого чыкмайынча экинчи тоонун кыры көрүнбөйт дейт, учу көрүнбөйт дейт экен. Мынакей өткөн жумада ушул бир мектептердеги уулуулардын кичүүлөргө болгон үстөмдүгү деген темада сүйлөшүп жатып, кийинки жумада ушул күнгө ушул теманы сүйлөшөбүз деп белгилеп кеттик. Эми кийинки жумада эмнени сүйлөп бересиз? Качан келесиз? Ошону айтыңыз. Ким менен келесиз? Кийинки жумада мен ошо ойлогонум, бүгүн жана айтып кеткен Айчүрөк деген кызыбызды көрсөттүк деп атпайбызбы? Ошо эгерде конкурстан эми жыйынтыгы толук бизге уула элек анан чыкса, мен ошол кызды ошондой эле кыздарга, башка кыздарга үлгү катары болсун деп чакырып келели дегенбиз. Анан ойлоп атабыз, ошол кызды алып келебиз го эми силер чакырган күнү, ушул эле үчүнчү күнгө деп болжой элем да. Анан ошол жерден дагы ата энелер үчүн жана гендердик ыкма менен кантип баланы тарбиялаш, негизи эле гендер деген эмне, бул азыркы учурдагы мындай чоң бир оор түшүнүк болуп атпайбы? Ошону бир биздин кыргыздын элибизге жалпак мындай жөнөкөй түшүнүк менен айтып берсекпи дегенбиз. Анткени ушул боюнча суроолор көп түшүп атат да бизге. Жакшы, ыраазычылык билдирели. Республикадагы борбор калабыздагы балдарды коргоо борборунун жигердүү адистеринин бири, эмгекчил иштерман адистеринин бири Айнура Эмирканова бизде конокто болду. Биз болсо уктуруубузду жыйынтыктайт көрүнөбүз. Эфир алып баргандар Шаризат Ибраева жана мен Жылзыбек Турсунбаев болдум. Алдыда кабарлардын топтому микрофонду кесиптешибиз Айнагүл Мухамбетова өткөрүп беребиз. Ал эми сиздер менен эртең кайрадан эфирден амандашабыз. Көрүшкөнчө, урушканча деле чоң рахмат жана майраңыздар менен. Рахмат сизге.